Эфир Сулантаев, Сардак Телегурушлер. Кезектеги конокторубуз менен тааныштырганга даярбыз. Бул инсандарды тааныштырып тиле кажети жок негизи, бирок канчадагы Кыргыз Республикасынын эл артисттери бактылуу жана үлгүлүү үй бүлөлөр келип калганчак. Атайбек Бөдөшов жана Каныкей Эралиева композитор, аткаруучу, каскадер, каратист. Улан Тәрсек негизи болсо. Ассаламу алейкум, саламатсыздар. Кандай келесиздер? Байрам, жакшы келе алдыңыздар. Негизи эле эртең менен эртелеп турат болушуңуздар керек, э? Ооба. Кыйынчылыктар жараткан жокпу? Жок. Алгачкы эле сурообузду кылалы, анда китепти көрүп турабыз. Жаңылыктардан сурай турабыз. Ошо көптөн бери ошо топтом кылып чыгарылбай жүргөм. Биздин ырлар көп да, кыскасы көп деп айтам, жазбы билбейм. Кыскасы ушул жерге мына көргөзүп коеюн. 335 он кирди. 3 бөлүмдөн турат, бир 40га жакын балдар ырлары. Анан патриоттук ырлар, эл жер жаратылыш жөнүндө ырлардан бир 150дей. Анан лирик ырлар дагы бир 150дей. Кыскасы 335 он ушул кирди. Бул жөн эле китеп болгонжо, бул как окуу куралы, учебник катары 3 грифи менен министерство билим берүү министрлиги, маданият министрлиги анан Арбаев университетинин грифи менен да. Бул окуу куралы катары колдонсо да, баардык мектептерге дагы, вуздарга дагы, кыскасы баардык жака окуу куралы катары колдонсо болот. А силерге жөн эле ырдаган колдонсо болот. Ооба, туура айтасыз. Абдан сонун китеп болсо, кыргыздарда негизи ырчылар баягы айтып отуп, кыргызда 7 миллион ырчы бар депчи. Тарых боюнча, тарых баракчасына көз чаптырсак, качан эмнеден улам ушул китеп жазайын деп ойлондуңуз? Эми буга чейин бир чакан китептер жазып жүргөн. Анан оондор өзүнчө бир китеп кылып чыгарыш, бул ошондон кийин мындай көңүлүң ордуна келет да. Сиги нотага түштү, бирок элге жете элек да. Эми мына азыр кимге керек болсо, кандай болгону керек болсо, китеп сатып алат дагы, барактап туруп нота билгендер. Анан каалагандарын ал ырдай берет да. Бул элге жетти деген сөз. А же болбосо мээңде жүрө берет, же болбосо үйүндө жана кагазда жүрө берет. А бул эми конкретный баягы китеп болуп калгандан кийин жол ачылды да. Биздин да көңүл тынч да. Эми элге бердик. Тарых бетинде да сиздин атыңыз аябай сонун түрдө ушул китептин кандайдыр жазуучусу ушул обондорду киргизген деген киши катары да кирген. Бул ырчыларга шпаргалка турбайбы, э? Ошондой. Эң сонун ырчыларга жардам. Алар жана бир кызыктуу ырларды да алышпайбы? Мына алсын. Ырларды алсын, бул жерден жөнөкөй. Эски ырларды эметпейби? Жаңыртып башкача оону жоготпой, ушул китептин ичинде оригиналдуу түрдө башында кандай болсо, алар ошондой түрдө обондор жазылган, э? Ооба, дагы бир ирет Атайбек Бөдөшов агайыбыздын авторунда жазылган дал ушул китепти алып колдонууга баарыбыздарды чакырабыз. Жаңы көрүп дал ушул кызыккан китеп окуган же болбосо ырга кызыккандар болсо сөзсүз түрдө бул китепти издеп табышат болуш керек. Канкей айым, сизде эмне жаңылыктар болуп атат? Бизде жаңылыктар болсо чыгармачылык баягыдай эле өз калыбындан доонуна кетип атат. Биз уже сүйүнүчтүү кабар, мына Атайбек эл артисти болду былтыр 31 декабрда. Андан тышкары мына китеби чыкты. Дагы ушул жакын арада ушу Атайбектин ушул китебинин бет ачары, анан эл артисттиги наамын алганын баарын чогултуп, мен мындан 9-10 жыл мурда эл артистин алгам, анан Атайбекти күтүп жүрдүм да, качан эл артист болгондо экөөбүз шоу концерт беребиз деп, анан мына Кудай буюрса буюрса концерт, буюр концерт беребиз. Быйыл. Ооба. Эң сонун, эң сонун. Сонун жаңылык болду болуш керек. Ал эми бүгүн биз үй бүлөлүк темада сүйлөшкөндүктөн дал ушул жакка дагы бир аз баш басак болбой койбос. Буюрса эфирден сырткары дагы сүйлөштүк. 45 жыл болуптур үй бүлө болуп келе жаткандарга. Биз 74 жылы жай айында, июлда ай, э? Ошол июль айында үйлөнгөнбүз. ЗАГС алган ЗАГС күйөөлүгүн ушу айтулуу керемет сары челекжегиме. Ошол тууралуу айтып бериңиздерчи. Эми буга чейин дагы жооп берип жүргөнсүздөр, кантсе дагы ого электер болот чыгар. Ошол мезгилге бир кайралалы. Биз Атай экөөбүз ушу студент кезибизде үйлөнгөнбүз. Экөөбүз Мурат Алы Күрүнкеев атынан музыкалык окуу жайында окучубуз. Атайбек аккордеон классында, мен баян классында. Аны ушул жерден таанышып, экөөбүз бир партада, бир группада окуп, анан ушул жерден жакшы көрүп, биз ушул ырларыбызды радиого жаздырып, анда бир эле кыргыз радиосу бар эле, ушул жерден
ырлар жаздырып, анан ошондон жакшы көрүп бири-бирибизден үйлөнгөнбүз. Атайбектин ата-энеси да, менин ата-энем да аябай каршы турушкан, бирок ошого карабай биз эр экенбиз, эч коркпой эле кийин кантип жашайбыз деп ойлонбой эле үйлөнүп алганбыз. Анан мына быйыл ушу 45 жыл болот. 5 жылдан кийин жарым кылым болот экен. Буюрса, ошого жетели. Үй бүлөлөр ушинтип бекем ушундай эрежеай. Эми биз жаштар сүйүүгө баары жакыныраак, сезимге жакыныраак болобуз да бул нерсе кызыктырбай койбойт. Анан Атайбек агай биринчи сезимдерин кантип билдире баштады? Ошол тууралуу айтыңыз, бизге кызыктуу болду. Биз ал кезде баягы кандай десем, биз аябай уяң байгоо кезибиз. Азыркыдай баягындай өктөм эмес, аз жаштар ачык эле да анда мен жакшы көрөм, мен сүйүп калдым андай деген сөздөр көп айтылчу эмес да. Анан болгон экөөбүз ушул ырларыбызды жакшы көрүп ырдап, Атайбектин ырларын мен ырдап, радиого жаздырып, меникин Атай ойноп, биздин кичинекей бир ансамблибиз бар эле, аккордеон, гитара, ударный аспап, ошо плектр баягы аспапта ойноп, ошол менен эле биз тиги ырларыбызды жазып жүрүп, жаздырып эле анан ошо менен кантип бири бирибизди жакшы көрүп калганыбызды билбей деле калдык. Анан Атайбек болсо экөөбүз үйлөнөбүз дейли, ачык айтып эле макулсуң, экөөбүз үйлөнөбүз деги да. Анан мен болсо делдейип турам да, анан ии деп коем, ошо менен биз. Демек ырлар аркылуу мындай обычно музыка табыштырды да бизди. Бир башка бир жакта окуп же ошол жакта барып күнүгө свидание барып ошо андай жок, биз күнүгө эле чогубуз да. Ооба, бир общежитиеде чогуу жатабыз, сабакка чогуу келебиз. Анан антип мындай сезимди билдире тургандай эле эме жок, күнүгө эле тосайып бир интиктип турасыз. Бирок сиз агай бир көргөн, биринчи көргөндө эле, алгач көргөндө эле жактырдыңызбы, же убакыт өтүп анан сезимдер пайда боло баштадыбы? Жок, ага чейин экөөбүз кандайча согуштук. Бирде айым сен ырыңдап чыккан, бирде зыңырдабай эле кой деп менчи. Анчамын дура вообще стычка болуп турду да. Себеби бир группада окуйбуз, бир партада отурабыз. Раматов болуп калды баягы. Бизди көп жазды го ким? Болот Насыров. Болот Насыров деген радиодо. Ал бизден мурдараак окуп кеткен да. Ал ошо келип жараштырат. Болбодубу эй? Ал чакырат да жазгыла болгондор деп. Бул барбайм деп коет. Мен мойнобойм дейм. Ошо менен эми жашы келмес. Ал кел алып күлөт аябай. Койсоңорчу деп. Жүргүлө деп алып кетет. Айтасыз, мына азыр кудай буйруп бүгүн келип да ушул темада бүгүн сүйлөшүп калыптырбыз. Анан ошол убактагы сезимдериңизге арнап аркылуу жеткирген убакка дагы бир келели. Келиңиз агай, сизден бир жакшы чыгарма болсун, бир жакшы бир күйлөрдөн ойноп бериңиз. Өзүңүздөргө белгилүү, мен күй чыгарып берем. Күй чыгарган өзү татаал экен. Мында жатканда көп түшүнбөйт да эме татаал экен. Муну Мукач Абдыраев деген залкар композитор жаткан биздин агайыбыз. Ошол айтканда бир күй бир симфонияга тийет депчи. Анан агай коюңузчу, симфония деген симфония дагы деген кантип 70-80 киши ойнойт, чоң оркестр жат. Ай балдар, жазып көргүлөчү деп, мен ушу Абдырай болгон, мен бир күйгө жаза элекмин. Күйгө жазып көргүлөчү дегенде, чын эле күйгө жазсак аяк азап экен да, татаал экен. 3-4 жылда бир күй чыгат экен. Мисалы мен биринчи күйүм 12 жыл жазыппын. Анан ошо жакында бир күй бүттүм. Бул эми кайрыктар. Кыргыз, казак, обон күйлөрүнөн турган кайрыктар дедим да. Анан бул эми бүгүн силердин эмеде биринчи жолу аткарылып атат. Бул премьера деп коелу. Рахмат, келиңиз. Thank you.
аябай ойлонуп отурган күйлөрдүн бири окшойт. Мага эң кызыктуусу кайрыктардын ортосундагы болгон байланыш аябай жакты да. Ушул жер дагы бир өзүнчө бир философияга эми сабатыма деңгээлиме жараша айтып атам дагы сизге дагы эми баягы биринчи класстын баласы сүйлөп аткандай эле болуш керек. Презентациясы болду десек болот. Убактыбыз кичине азыраак экен. Каныкей апа, эже сиздерди төрүңүзгө өтүп ырыңызды ырдап берсеңиздер. Келиңиздер төргө сиздерди суранабыз. Эми сен үчүн апа эле болуп калат да. Сенин жашың канчада? Улуу көрүнгөнүң менен. Апайлардын ыры бар, ушундай бирин өмүрүн дооласы деген. Келиңиз анда. Суранабыз. Мына ушундай ардактуу теле көрүүчүлөр, негизи үй бүлөлүк жууп болгон сөздөрдө бул бир бакыт. Ал эми дал ушул нерсени дүйнөлүк деңгээлге, мамлекеттик деңгээлге алып чыгып, үлгүлүү үй бүлө болуу дагы сөздөрдө өзгөчө бир кыймыл аракеттерди жана талпынууларды талап кылат. Бизде студиябызда Кыргыз Республикасынын эл артисттери Атайбек Бөдөшов агайыбыз жана Каныкей Эралиева болду. Анда келиңиздер, анда дагы бир чыгармага күбө бололу. Көздүн жайган торундасың, көрбөсөм үмүтүм.